Консолидация диалог үчүн деп аталган атайын кыймыл түзүлдү. Уюштуруучулардын айтымында бул кыймыл бийлик өкүлдөрү менен оппозициянын ортосунда жаралган талаштуу маселелерди талкуулоочу аянтчага айланат. Мындай идея парламенттин дубалындагы акыркы окуяга байланыштуу. Аткаруу жана мыйзам чыгаруу бутактарынын өкүлдөрү бир пикирге келбей койгондо пайда болгон. Максат коомду бөлүп жарган жагдайларды болтурбоо жана бийлик менен оппозицияга көпүрө болуп өлкө үчүн пайдалуу чечимдерди кабыл алууга түрткү болуу. Движение за диалог и консолидация деп. Ошол эле КДК кайра жаңы формада жаңыртал деп атабыз да. Бардыгын азыр эми диалогко чакырып атабыз. Ошо биригүүгө, диалогко, ынтымакка, диалогко чакырып атабыз да. Анан бардык саясий күчтөр бири менен чабышуунун кереги жок, азыр диалог только сүйлөшүү жолу менен, биригүү жолу менен деп туруп, бир мындай ошол мурдагы ветерандар баарыбыз чогулуп, бир жалпы элге кайрылуу жасап, диалогко, биригүүгө, ынтымакка чакырып, ошо жана арыздашкан күчтөрдүчү. Анан ар бир айтылган сөздөргө өтө сак болууга, элди дүрбөтпөөгө, Кыргызстан дүйнөлүк өзгөрүүдө кайда барабыз, кандай ордубуз кайда болот деп бир кайрылууга алды атабыз.